Сиздердин саламаттыгыңыздарды ойлогон ден соолук программасы бүгүнкү чыгарылышын сунуштайт. Саламатсыздарбы? Ардактуу көрөрмандар, бүгүнкү чыгарылышыбызда биз антибиотиктер, анын ден соолукка тийгизген таасири жөнүндө сүйлөшөбүз. Эгерде сиздерде тема боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыш телефондору 0382 22 код аркылуу 557 32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Анда студиябызга келген кадырлуу конокторду мен сиздерге тааныштырсам. Шайсмайыл Алиев Ош шаардык үй-бүлөлүк медициналык борборунун жугуштуу оорулар дарыгери. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Аккыз Шафкат кызы Ош шаардык үй-бүлөлүк медициналык борборунун 4-чү филиалынын үй-бүлөлүк дарыгери. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгачкы суроо ушул антибиотиктер. Бул антибиотиктер эмнеден жасалат? Ушул боюнча маегибизди баштасак э. Антибиотик деген сөз бул анти деген өмүр, каршы карама-каршылык көрсөтүү, био деген өмүр да. Кандайдыр бир микробтун же вирустун жашоо шартын өзүн бузуу үчүн жаралган медикаменттер болуп эсептелет да. Булар баардык антибиотиктер деп эсептелинет, аталат. Мына ушул антибиотиктер боюнча айтып берсеңиздер, кайсыл учурда антибиотик колдонулат, анан организмге тийгизген таасири жөнүндө да сүйлөшсөк болот. Антибиотиктерди колдонуу үчүн негизинен врачтын көзөмөлүндө, врачтын консультациясы менен дайындалышы керек да. Антибиотиктер эң негизинен мунун оорунун абалын карап, анализдердин жыйынтыгын карап, анан канчалык деңгээлде оору күчтүү өтүп жатат, ошого карап буйрук бериш керек, жолдомо бериш керек да. Антибиотиктер эми организмге кирген нерсе баардыгы эле организмден чыгышка аракет кылат. Организмге киргенден кийин булар өзүнүн таасиринен кийин, например, булар боорго таасир кылышы мүмкүн, гепатотоксичный деп коебуз, ототоксичный дейт, кулакка таасир кылышы мүмкүн, нефротоксичный дейт, боорго таасир кылышы мүмкүн, асканулукка алып келиши мүмкүн. Ошондуктан буларды рационалдуу колдонбаса ар түрдүү кесепетке алып келиши мүмкүн да. Антибиотиктерди кайсы учурда колдонсок болот деп суроо бердиңиз. Антибиотиктерде негизи колдонуунун өзүнүн показаниялары болот, белгилери, көрсөтмөлөрү. Биринчиси бул өнөкөт оорулары дейбиз. Ал өнөкөт оорулары обострение болот, ошол күчөп ооруп турган учурда. Мисалы алсак, хронический пиелонефрит, мисалы ал обострение берген учурда, мүмкүн анда андай инфекционный заболевание дейбиз, вот ошого окшогон оорулар болгон учурда антибиотиктерди назначить этебиз. Бирок антибиотиктерди дагы туура так баягы көлөмү, кайсы убакытта таасир этүүсү, ошолорго карап назначение кылынат. Биринчиси бул антибиотиктердин дозасы болуп эсептелинет. Мисалы кээ бир антибиотиктер бар, бир күндө бир суткасына бир эле жолу назначить этилчү антибиотиктер. Алар ошол 24 саат ичи канда циркулировать эткен үчүн аны кайра повторно 24 саат аралыгынын ичинде повторно назначение кылынса, бул гепатотоксичный деп айтып өттү, боорго аябай зыян чоң да. Ошондой учурларда анан кийин антибиотикти өз алдыбызча колдонуп, өз алдыбызча аз деген интернет деген бар, интернеттен өздөрүнчө колдонгон бул эң туура эмес. Кайсы учурда кайсыл антибиотик жардам берет, кайсы антибиотик жардам бербейт билбей туруп назначение кылган болбойт. Анан туура эмес назначениядан кийин абал оңолуп эмес, наоборот жаман болуп калышы мүмкүн. Жакшы, мен кошумчалайын дедим эле, качан гана дарыгер ушул организмде бактерия же болбосо микроб бар, ошол учурда колдонушу мүмкүн да. Башка мезгилде антибиотик пайдасынан зыяны көбүрөөк деп айтмакчымын. Анан айта кетчү нерсе, антибиотиктин организмде бар жок экенин билиш үчүн бул өзүнүн белгилери болот да, өзүнүн критерийлери. Мисалга алсак, дене табынын көтөрүлүшү, өтө жогорку температуранын көрсөткүчү, мисалы 38.5 жогорку дене табынын көрсөткүчү, бул ошо организмде микробтордун санынын көптүгүнүн белгиси. Бул биринчи белги. Мүмкүн интоксикация, баягындай тошнота, рвота дейбиз, вот ошондой учурлар болсо
Бул дагы бир көрсөткүч. Анан лабораториялык жыйынтыктар, кебирки микроорганизмдер, мисалы, эч кандай клиникалык белги бербестен туруп, бирок организмде циркуляция болот и өзүнүн баягы зыяндуу ишин алып бара берет да, аны биз билбей калабыз. Аны бир гана ошол лабораториялык анализдердин негизинде гана билишибиз мүмкүн. Антибиотиктер анан бул укол түрүндө, анан таблетка түрүндө, капсула түрүндө же болсо, суюктук түрүндө да болот да. Кайсынысы организмге батырак таасир берет деген суроо. Антибиотиктер негизинен эң бат таасир бергени бул внутривенная инъекция дейбиз, кан аркылуу сразу венага түшкөнүңүздө. Бул эң тез таасир берүүчү антибиотиктер. Алар порошок түрүндө болот, физраствор менен жазылат. Булар аябай бат таасир этет, бирок организмдеги циркуляциясы өтө кыска. Тез эле баягы өзүнүн метаболизмде тез эле организмден кайра чыгып кетет. А бирок внутримышечная инъекция дейбиз, ал жамашка жасалган инъекциялар, булар более длительного действия дейбиз, көбүрөөк организмде циркулировать этет. Потому что баягы канга кошулуп, ал метаболизм болгонго чейин бир топ убакыт өтөт. Анан таблетированная форма. Таблетка түрүндө берилген дарыл-дармектерибиз бул дагы канга бат эле кошулат, себеби ашказаныбыз аябай кандын айлануу системасы көп болгондуктан канга бат эле кошулат, бирок аны назначение кылганда карап назначение кылышыбыз керек, себеби ашказанды слизистый оболочкасы дейбиз, эң жука слойду жабыркатышы мүмкүн. Ошон үчүн аны дагы карап, маани берип назначение кылынат. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыксак. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп жатабыз. Мүмкүн болсо студияга үн берип койсоңуз. Менин суроом бар эле да. Үй бүлөлүк дарыгерлерине, дарыгерлерге бир суроо берейин дедим эле да. Бериңиз сурооңузду. Антибиотиктер азыр сизге сурайт атасыздар, азыр эле көп аптека көп да. Анан азыр дары дармектин баарын арта арганда айтатат, кымбатын катта айтат атпайбы? Адамдардын ден соолугуна таасир этип атат, ээрүү байга өлүм алдын алгандар болуп атат деп турабыз. Өзүмө жок да, негизи аптекалар тоо жайнап кетти да. Ачып айтканда анан антибиотиктерди иче бергенде деле адамга таасир бере бербейт да. Канчалык 100%, 50% ал кеп даарланып жараткан буйругунан болот, туурабы? Анан антибиотиктерди азыр байкап иштесе, азыр аптекаларда деле болгондо тиги дары дармектерди сатат. Аны ичкенде эң жанагындай эмчеге эмгенде жанагындай үйлөлүү качылар ооруга дучар болуп атышат да. Анан ошол дарылардын дагы мындай качеэттерин айта кетсеңиздер да, кайсы дарылар пайдалуу, кайсылар пайдасыз дегендей. Анан могу эжеге суроом бар эле да, могу аял кишинин чуркасына суук тийгенде кандай дарыларды колдонгону колдонгонго туура болот да, ошентип жооп берчү болуңуз. Рахмат сурооңузга. Жакшы суроо калтырды чындан да. Чындан да жакшы суроо. Чындыгында бизде азыр эмне көп дары дармек чыгарган фирмалар көп. Анан аларды сатып берчү аптекалар көп. Негизинен мына бир эле айтып кетсек, амоксициллин. Ушул амоксициллиндин өзүнүн негизи любой дары негиз дейбиз, основа дейбиз бул ампицилин. Анан анын жардамчылары болот. Мисалы бир фирма келип ампицилинге дагы витамин С кошуп дагы бир дары жасайт, кийинки фирма келип ушул ошол эле ампицилин дагы бир демкени кошуп дагы бир фирма ошонун айынан аябай ооба дары дармектин саны да түрү да көп, бирок амоксициллин орточо эсеп менен аптекадан барып сурасак детский дозасы 250 миллиграммдык 36 сом турат экен 10 штука. А бирок ушунун мисалы фирмалары бар. Амаксиклав, мүмкүн Клавамед, толгон токой. Алардын акчасын сурап келсек 230-300 сом тегерегин чапчыйт да, бирок негизи ушул дарылардын жөнөкөй гана ампицилин. Ошондуктан баягы дары алганда дагы, бирок биз сурооңузду туура түшүндүм, бирок дары алганда сиздер баягы өз алдыңыздарча эмес, барып эле аптекадан сурап, мына бул жакшы кокуюшун ал десе ошону алып эмес. Биринчи үй бүлөлүк дарыгериңиз менен, врач менен кеңешип, кайсы дары болот, кайсы дары болбойт, ошол врачка да айтыш керек. Мен мүмкүнчүлүгүм жетет мына дарыны алганга, мен мүмкүнчүлүгүм жетпейт буну алганга депчи. Ошондой учурлар болот. Анан кийин экинчи сурооңуз мына бул труба. Женский половой органдагы трубканы кандай лечение кылат деп суроо бердиңиз. Трубаларды бул негизи гинекологдорго кайрылыңыз. Мен негизи гинеколог эмесмин, бирок ошентсе да жооп берип кетейин. Бул жөндөн жөн гана воспалительный процесс болуп кетпейт да. Ал
жылдар бою көрчү. Бак анализ тапшырып. Жылдар бою баягы өзүнүн флорасы болот, ошол зыяндуу флорага толуп, көбөйүп калган учурда ошондой воспалительный процесс белгилерди бере баштайт. Аны үчүн биринчи бакпасев. Кандай микроб? Ал жерде кайсы микроб жашап, кайсы микроб көбөйүп атканын билишибиз керек. Аны билбей эле туш келди, дары назначить эте албайбыз да. Кайсы микроб? И ошол микробту мисалы стрептококк же грибок боло турган болсо бакпасев дейт. Баягы кайсы антибиотикке же кайсы противовирустуу препараттарга более устойчивый. Баягы өзүнүн баягы туруктуу, туруктуулугун сактайт. Кайсы дары-дармек ага таасир этип өлтүрөт, кайсы дары-дармек өлтүрө албайт. Ошого тапшыруусун сунуштайт. Анан кийин сөзсүз гинеколог менен баягы өзүнүн процедуралары бар, ошону жасап бүткөндөн кийин анан назначение алсаңыз оң болот го дейм. Жакшы. Жогоруда айттыңыздар да негизинен мисалы арзан кымбат дары-дармек, бирок курамы окшош эле. Ошол эле саңары мисалы Индиядан келгендер мисалы бизде арзаныраак жүрөт, анан башка мамлекеттерден келгендердин дары-дармектер эки эсе кымбат болгон учурлар да көп кезигет да. Ушул боюнча деле суроо келиптир. Мисалы үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна барсак дейт, бизге ушул дарыны аласың, ушул жакшы таасир берет деп көбүнчө жазат дейт. Анан аны барып сурасак дейт, минималдуу эле антибиотиктер мисалы 300 сомдон үйдө же ошондой деп айтылат да. Эмне үчүн? Мисалы ошол мамлекеттердин ар кайсыл мамлекеттен чыгат да, мисалы бир эле сиропчу. Ошонун кандай айырмачылыгы бар? Ошондо арзанын ала берген дурусбу? Же болбосо сөзсүз түрдө дарыгер жазган кымбатын алыш керек. Фарминдустрия булар сиз бая айттыңыз го, свеча түрүндө, таблетка түрүндө, порошок түрүндө, сироп түрүндө жамбаштан жана двенадан бере турган түрдө чыгат да. Анан фарминдустрия өзүнүн алып келген каражаттары канчалык ошол антибиотик бул жарда ал жакта иштетилеби иштетилбейби, канчалык резервде бар, ошого карап баа коюп беретишет окшойт да. Ошондуктан эми мен айтайын дегеним, дарылоого көбүнчө таблетка, сироп, свеча түрүндө колдонсо бул организмге секин кирет дагы секин чыгат, узакка чейин таасир кылат да. Анан безопасныйраак булар, коопсуздугу жок, кооптуу эмес. Тамырдан бергенде флебит деген оору болушу мүмкүн. Жакпай калса тез реакция берет, анафилаксияга алып келет, тромбофлебиттерге алып келет, инфарктка алып келиши мүмкүн. Ошондуктан жөнөкөй жол менен колдонууга аракет кылыш керек да. Сурооңузду мен кошумчалап кетсем, негизи азыр деген фирма ушунчу. Жөнөкөй дарылардын аналогтары, негизи бир эле дары, а так башка ар түрдүү фирмалар алып келет. Бизге эң арзан Индиядан келген дары-дармектер, анан Өзбекстандан чыгат, Журабек фирмасынан чыккан дары-дармектер. Буларды жаман деп айта албайм, аябай жакшы препараттары да бар, бирок негедир башка мамлекетте, мисалы Италия, Германия, башка мамлекеттерден келген дары-дармектердин акчасы бир топ кымбат. Ооба. Эмнеге деп сурап келгенибизде алар GMP стандартка жооп берет деп айтат да, бирок ошол жерде деле биз практикада колдонуп келатабыз, Өзбекстандын Индиянын дары-дармектери купулубузга толуп эле келген учур. Ошентсе дагы баягы дарынын кайсы мамлекет чыгарганы, сырткы турку турпаты деген эмес, анын составы бардык эле мамлекеттерде бир составда, бир өлчөмдө, бир көлөмдө чыгарылат. Ошон үчүн бул эң эле жакшы жолу бул жөнөкөй дары-дармекти алган эң жакшы. Анан статистика бар экен, дүйнөлүк статистикада Россиянын статистикасын карасак 2017 жылы караштырып исследовать этишкенде Центральный Азиядагы адамдарда боор оорулары, ооба, цирроз дейбиз, почкасындагы оорулар именно аябай баягы фильтрационный органдар дейбиз да, тазалап чыгарчу органдарыбыздагы проблемалар, онкологиялык оорулар бизде аябай көп кездешет экен. Анан эмнеге деп исследовать этип келгенде именно антибиотиктер 30-40-50% чап жейт экен, туура эмес антибиотиктердин назначениеси. Бул гепатотоксичный антибиотиктер. Анан кийинкиси бул жанагы режим питаниябыз, бул экинчи орунга турат. Анан Россия исследовать этип келгенде бизде миграция аябай күч алган учур, Россияга барган балдарды эгер ооруп калса, алар поликлиникага алып келип көргөзсө, жанагы балдарга эмне дары алгансын, амоксициллин жазып көрөйүнчү сага деп, амоксициллин жазса жанагы балага амоксициллин действовать этпейт экен да, таасир этпейт экен. Өзүнүн таасирдүүлүгүн, чувствительностун жоготкон кез экен да. Эмне үчүн бизде Кыргызстанда баягы сразу сефазалин, сефтроксон аябай күчтүү антибиотиктер стационар дейбизби, первичка дейбизби, баарында массовый назначение этилет да. Анан кийин баягы балдарда
Устойчивость жок. Негизи 6-7 жашка чейин обычный амоксициллин, азитромицин действует жетиш керек да. Ошон үчүн ата-энелерден суранып кетет элек, силер баягы өз алдыңыздарча дары-дармек эмес. Күчтүү дары жазса аны билбестен алып эмес. Бул негизи бир гана врачтарга коё албайбыз. Бул жерде ата-эненин өзүнүн саватсыздыгы деп да айткым келет. Ошол дарыларды туура колдонуп билдириңиздер зарылго дейм. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрөрман, биз сизди угуп жатабыз. Рахмат. Бул нерсе айыл жеринде көп жасалат. Ар бир үйгө барба, амоксициллин бар, и парацетамол бар. Ал температурасы көтөрүлөт же көтөрүлбөйт, амоксициллинге кошуп туруп парацетамолду берип койгончулар кездешет да. Мисалы, чоңдордукун эле алат дагы, анын жарымын балдарына деле берип коёрот да. Бул туурабы негизи? Бул эми кичине бир 2 күн сабыр кылсаңыз, ысытма өзү эле түшүп калат. Жакшы ичирип, суюктуктардан берип, мөмө жемиштерден кайнатып берсеңиз, бул грипп да, грипп вирус, вирусту антибиотик өлтүрө албайт. Сиз муну берип, кошумча балаңызды дагы ысытма көтөрүлүп кетиши мүмкүн антибиотиктен дагы. Ошондуктан жакшы салкын жерде кармап, ылуу жылуу кармап, ичирип терлетсеңиз өзү эле түшүп калат. Анан кийин свечалар бар, ысытма түшүрүүчү. Анан кийин таблеткалар бар, сироптор бар. Ошолордон берсеңиз коркпостон 1-2 күндө эле түшөт, балаңыз жакшы болуп калат. Антибиотик грипп, грипп сымал ооруларда бул мүмкүн эмес да, вирусту аны өлтүрө албайт. Жакшы. Сурооңузду мен токтоп кетсем, антибиотиктерди негизи грипп болгон учур мен гриппи же ада микроб кошулду, ошол процессти билишибиз керек. Биринчиден, грипп жөн гана ОРВИ болгон учурда балада эч кандай дене табы көтөрүлүшү мүмкүн, бирок аябай жогорку температурада 39°C жогору бербейт. Качан гана микробтор кошулган учурда 39°C жогору болуп кетиши мүмкүн. Ага чейин бул субфибрильный температура дейбиз. Ал пост жөнөкөй гана ОРВИнин температурасы. Ал учурда эч кандай антибиотик бергенге мүмкүн эмес. Ал учурда жөн гана противовирусный препараттар дейбиз. Арбидол, анаферон, эргоферон азы деген толгон токой. Жөн гана противовирусный препараттарды бериш керек. Дагы айта кетчү нерсе, 3-чү күн грипп болуп башталган күндөн баштап 3-чү күнү гана, мисалы 60-70% учур болот экен, микроб кошулат организмге. Ага чейин жөн гана организмде вирус гана жүрөт. А антибиотик бул вирусту өлтүрө албайт. Бул жөн гана микробторду гана өлтүрчү дары-дармек болуп эсептелинет да. Ошон үчүн 1-3 күндүктө сиз байкаң. Жөн гана дене табын түшүрчү препарат, противовирусный дары-дармектерди бериңиз. Анан кийин бизде мындай түшүнүк пайда болуп калган, бала бир аз алсызданып, дене табы көтөрүлүп эле бышкырып чышкырып баштаса, сөзсүз дары бериш керек деп ойлошот да, андай эмес. Любой ооруда, вот грипп болгон учурда баланын өзүнүн организми, өзүнүн иммунитети баягы микробду өлтүргөнгө иммунитет иштеп чыгарышы керек. Күтүшүбүз керек. Сразу эле ага организм көнүп калат да, ушунчалык укмуш жалкоо болот. Кийинки ооруганда дагы күтүп турат, мен бир аз күтүп турайынчы, жанагы дары келсе мен күрөшпөй эле ошол дары өлтүрүп коет деген сыяктуучу. Ошон үчүн 1-3 күндүктө жөн гана көп суюктук, канчалык суюктукту көп ичип, кан айлануу системасынын обменный процесс көп болсо, баланын баягы иммунитети, обменный процесс более көтөрүлүп, баягы интерферон дейбиз, баягы антителалар көбүрөөк иштелип чыгат. Анан балага сразу эле антибиотик бербей, ошол дары дармек эмес, противовирусный препарат берип күтүш керек. Любой ооруда, особенно гриппте, сөзсүз 3 күн баланын дене табы көтөрүлөт. 4-чү күнү биз өзүбүз деле өзүбүздөн байкасак болот, 4-чү күнү спад уже. Өзүбүздү кыйлай жакшы сезе баштайбыз. Ошол учурда массовый антибиотик, противовирусный что попало бербей, бир аз байкаш керек. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Мен немере тууралуу суроо берейин деп эле да, больницага жатып калып, температурасы көтөрүлүп, иши дагы кетип атат и кусуп атат. Цитраксон жазган экен, бирок таасир кылбай атат да. Рахмат сурооңузга. Эми ал баланын антибиотик өзү
kança vakitte tesir veret organizmge, ana kança vakitten giyin antibiyotikte başka dar dermek almıştır şirk. Azırınca biz 48 saatte koyuyoruz. Antibiyotik bergende 48 saatte balanın ısıtması düşüyor. 2 sutka gütüş kerek. 2 sutka. Jakşı bolup kalsa bu antibiyotik ulantılat. Eğer 48 saatin içinde jakşı bol boy, 72 saat ötüp aratkan bolsa darlo mekemelerinde komisiya var. Alar çetişet başka antibiyotik almaştıraylık dep. Dargerler de uşul prinsipte turuşat da. 48 saatte özü tasiri toluk canlı жардам бере баштайт. Азыр эмне кылыш керек? Балким оорунун себебин аныктап айла антибиотик берип табы деген да. Бул эжекен баласын заңын санэпсенсияга тапшырыш керек. Ошол жерде антибиотикка грамма деген бар. Ошолор облсес, областной санэпсенсияда 2-3 күндө чыгарып берет. Кайсы дарыга туруктуу? Сезимталдуу. Ооба, кайсы дарыга немели? Илажы болсо, ошого алып барыңыз, заңын текшерип берет, 3 күндө жообун аласыз да. Жакшы, кийинки көрүүчүн чакырсак, алып чыксак, саламатсызбы? Кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Жаш баладан грипп болуп атат да. Температура чыгууда, шундай. Анан апасыда грипп болуп, түндө атат. Грипп болуп, түндө атат. Жакшы. Бул үчүн рахмат сурооңузга. Мына ушул сасык тумоо болгондо биринчи кезек биз эмнеден башташыбыз керек ушул боюнча айтып берсеңиздер. Жогоруда көрүүчүбүз айткандай эле биз биринчи эле ушул амоксициллин же болбосо үйдө бар дары-дармектерди бере баштайбыз да. Бул эми учур үй бүлөңүз боюнча грипп таркап жатыптыр да. Гриптин грипп сымалдуу оору. Буга коркпой эле коюңуз. Сиздер келечекте үй бүлөңүздөр боюнча иммунитет топтойсуңар. Ага катуу киришип мен дарылайм, 2 күндө жакшы кылып салам деген аракет кылбаңыз. Жылуу кармаңыз, анан электропечкалардан узак кармаңыз, алар да абаны курутуп коёт да. Анан мен айткандай жогоруда жанакы мөмө жемиштерди кайнатып, анан кийин бул жак доктор айтып кетти, свечалар болот, виферон деген. 1 жашка чейинки балдарга виферон свечалар да жакшы жардам берет. Андан кийин ысытмасын түшүрө турган свечалар бар, ысытмасын түшүрүүчү таблеткалар бар. Эң жылуу жанакы жөнөкөй эле шорпо кайнатып бериңиз, компот даярдап бериңиз, алма, өрүккак, мейиз, нак, биялма дегендер нерселерден. Коркпоңуз, үй бүлөдөгү грипп эч кандай осложнение, өзүнүн кесепетин жамандыкка алып келбейт. Себеби баардыгына өтүп, баардык иммунитет топтоп атат. Айрыкча балдар 1 жылда 5-6 жолу грипп менен ооруйт. Грипп сымал оору менен. Буга эч кайгырбаш керек. Бала өзүнө иммунитет топтоп атат да. Мен токтоп кетсем, үй бүлөбүз менен грипп болуп оорутабыз дейбиз. Азыркы кезде бизде аба ырайынын жамгырчыл, жаанчыл болбогондугун айынан бизде ушул грипп оорулары ОРВИ аябай күчалган учур. Андан дагы жатай калса мына омикрон келди деп дагы жалат болуп аткан учурубуз. Ага прям өзүңүз баягы кайгырып өзүңүздөн кетип капаланбаңыз. Жөн гана мен айтат элем, соблюдение личной гигиены дейбиз. Бул баягы комнатаңызды проветривать этиш керек. Бала жаткан комнатаны, өзүбүз отурган комнатаны проветривать, өздүк гигиенага сөз көңүл бөлүш керек. Влажная уборка дейбиз. Бир аз хлор кошуп, влажная уборка поверхностьтарды, ручкаларды. Анан кийин ноол колубузду тез-тез жууп турушубуз керек. Көбүрөөк суюктук. Суюк тамакты көп ичишибиз керек. Коюк тамактан көрө суюк тамак көбүрөөк организмде обменный процесс тез болот. Анан кийин сиздер дене табы көтөрүлүп, ооруп аткан болсо үйүңүздө баарыбыз оорутабыз деп жатпастан, ошол өзүңүз жашаган участкадагы үй бүлөлүк дарыгерлер тобу болот. Ошол топко барып кайрылыңыз. Мүмкүн сизде жашыңыз бир топко барып калган сыяктуу, сизде өнөкөт оорулары бар. Ошол оорулар сиз байкабастан жакшы болуп кетет деп үйдө отурган учурда баягылар обострение берип өзүнчө бир коркунучтуу процесске келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн аларды да байкаң. Анан жаш балдарыбыз тез көтөрөт, тез жакшы болуп калат деп кенебей койгонда болбойт. Мисалы гриптин осложнениялары дейбиз. Грипп болуп атып эле ринит, танзилит, фарингит аябай укмуш көп ооруларга өтүшүп кетет да. Ооба. Ошолорго өтүшүп аны хроник кылып, хронический ооруларга, өнөкөт ооруларына айландырып алсаңыз, бул сиз өсүп келаткан баланы на всю жизнь калека кылдыңыз деген сөз да. Ошон үчүн өз убагында дары-дармекти деле өзүңүзчө ичпеңиз.
birinci очередьте ошо үй бүлөлүк дарыгериңизге кайрылыңыз, личный гигиенаны сактаңыз. Анан мына амоксициллин өзүңүз билгендей аптекага барып дары-дармекти алып сатып алып ичпең. Аптекадагы дарылар мен жаман деп айткым келбейт. Мыкты фармацевттерибиз бар, бирок билип-билбей сатып отурган дары-дармек дары саткан кыздарыбыз да бар. Алар лишь бы баягы срогу жакындап калган дарыны өткөрүшү керек болгон учурда болот. Ошон үчүн биринчи очередьте ошо үй бүлөлүк дарыгериңиз менен кеңешип, анан дары-дармек ичсеңиз оң болот. Жакшы, бизде байланышта кийинки көрүүчүбүз бар. Кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы? Урматтуу көрөрман. Угатабыз? Кандай болгон дейсиз? Сурооңуз кайталап койсоңуз. Урматтуу көрөрман. Ковид болгонун деген сыяктуу. Ковидке вакцина алсам болобу дейт. Ковидке негизи өнөкө доорусу бар адамдарга биз жасап эле келтабыз. Ковиддин вакцинасын бардыгы алышы керек. Өзүнүн критерийлери бар. Кайсы учурда болбойт? Бул мисалы сахарный диабет, ал адам өзү 7-8'де нормально жүрөт, өзүн жакшы сезет ошол учурда, жакшы сезген учурда жасап коюбуз. Бирок азыркы учурда сахар 12-13'тен жогору болсо, ал кишиге жасай албайбыз, бир аз күтөбүз сахар түшүшүнө. Кайра жасап коюбуз. Анан онкологиялык оору менен ооруган адамдар 1-2-3 степендерге биз жасай беребиз. Булардын организми, баягы иммунный системасы иштеп чыга берет да, аларга жасай алабыз. А бирок 4-үнчү степень, бул деген өтө тяжёлый степень, аларга биз жасай албайбыз. Анан азыр бизде бала эмизген энелерибизге болбойт деп айттык элек, бирок азыр Pfizer деген бизде Америка вакцинасы. Вакцина келген, аны жасасак болот. Даже боюнда бар адамдарга да жасаганга болот экен. Вакцинанын негизи баары алыш керек. Качан гана массовый иммунизация дейбиз. Көпчүлүк адамды эмдөөдөн өткөргөн учурубузда гана биз баягы ооруну жеңебиз деп айта алабыз да. Анан ковидке вакцина алдым, мен эми ковид менен оорубайм деген сөз эмес. Ковидке вакцина алгандан кийин сөзсүз адам оорушу мүмкүн, бирок жеңилирээк ооруйт. Мисалы грипп алабыз го, биз гриппке кудай ошол сыяктуу эле да. Мына ковиддин дагы 40'тан ашуу штампы бар. Ошонун бир штампына, 2-3 штампына вот вакцина жасалган. Ошон эгер ошол штамп менен ооруп калсаңыз, сизде более лёгкийраак өтөт да, жеңилирээк өтөт. Анан катуу түрү менен оорусаңыз, мындай ооруйсуз, бирок ооругандан кийин өзүңүзгө өзүңүздүн организмиңиз күрөшкөн иммунитет пайда болот. Бул вакцинадан да жогору. Бирок вакцинаны сөзсүз түрдө алышыңыз керек. 1-2 ай өткөндөн. Мурда 6 ай деп айткан болчу Минздравчы бизге ВОЗ деп 6 ай деди, кийин 4 айга жылдырдык. Бирок азыркы учурда 1 айга чейин агай мүмкүн деген бизге жогорудан ушундай неме сунуш келди. Ооруп сакайгандан кийин 1 айдан кийин алса болот. Ковид менен 1 ай алдын ооруп, ПЦР положительный болду, 1 айдан кийин вакцинаны ала берет. Эч кандай бир коркунуч болбойт. Бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып, түз эфирге алып чыксак, саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Рахмат. Вирус өзү канга өтпөйт. Анын токсини бар, нейротоксин деген. Ошол өткөндө адамды кыйнайт, баш оору кылат, кан тамырды бузат, анан кийин давлениеси түшөт, көтөрүлөт. Ошондуктан эгер илажы болсо, үй бүлөңүздөр менен грипп сезону башталганда гриппол вакцинасын алып койгонуңуздар жакшы болот да, айрыкча өнөкөт оорулары бар болсо. Анан грипп өзү канга өтпөйт, бактериясы да өтпөйт. Анын токсиндери өтөт, нейротоксин деген. Ошол акыбалды оорулаштырат да. Ошондуктан баягы мен айткандай эле жылуу ичип, суюктуктар ичип, неметсе ысыма түшүрүүчү дарылар жакшы болуп кетет. Жогоруда айттыңыздар да, негизинен мына ушул сасык тумоого кабылганда же болбосо гриппке кабылганда бул
сөзсүз түрдө барып эле антибиотиктен баштала ала деп айтыптыр да. Бирок мисалы кээ бир балдар бар, бир аз эле мурду куюлуп, же чүчкүрүп калабы, эртеси күнү көрсөң тамагы кызарат, анын тамагы кызаргандан кийин өпкөсүнө бат өтүп кеткен учурлар келип калат да. Мында кандай кылыш керек? Алар мисалы эмне кылыш керек? Пневмония болуп калгандан кийин экинчи ирет пневмония болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт да. Ан үчүн рентген изилдеш керек. Өпкөсүн доктор угуп көрүш керек. Анан таразыга салып көрөт да. Канчалык деңгээлде ушул бала пневмонияга учурап калды деп 5 күндөн 7 күнгө чейин антибиотик беришке ал ыктыярдуу. Бизде ушул пневмония болгучакты мисалы 1-2 күн күтөбүз да. Вируска каршы дары-дармектерди беребиз, сиздер айткан суусундуктарды беребиз. Анан эртеси күнү эле биз билбеген учурда пневмония болуп калган учур болуп калышы мүмкүн. Соңку вакыттарда өзүңүздөргө деле маалым болгондой, температура бербей туруп, балдар пневмония болуп калганын биз көзүбүз менен көрдүк десем болот да. Бизде ошол биздин участкада ушундай учур аябай көп болду. Мына ковид вакцинасы, ковид оорусу балдарда өзүнчө бир коркунучтуу болуп өтөт десек болот. Именно ушул тез эле баланын 1 күн, 2 күн ичинде пневмония болуп калгусу. Качан мындай болот? Мисалы, 1-2 күнү бала жөн гана температура тетет, же болсо жөн гана чышкырып, бышкырат. Мурду агышы мүмкүн, вот ушундай учурлар болот. Анан кийин апасы менен келет, ага противовирустуу препараттарды жазабыз. Эгаферон или анаферон по схеме белгиле. Анан обильный тёплый питьё дейбиз. Анан 2 күнү кайра кайтып келет. Балам түнү менен баямышка окшоп кырылдап, жөтөлүп кыйналтат депчи. Анан баланын өпкөсүн угуп көрсөң, прям влажный хрип со всех сторон. Анан рентген исследованияга жөнөтөбүз. Сразу эле рентген кылганга мен сунуштабайм. Рентгенде өзүнчө бир зыяндуу учурлары да бар. Анын показания болгон учурда гана 1 жылда 2 жолу гана жасаганга болот. Анан рентгенде бизге мына областной детский аябай көп чыгарып берди. Двусторонняя пневмония. Мүмкүн пневмония эмес, жөн гана обструктивный бронхит болушу мүмкүн. Андан да баягы секреция дейбиз, аябай көп влажный хриптер чыгып калган учурлар болот да. Ошондой болгон учур болот. Ал учурда сразу эле, бирок муну акыркы мен 3 айда айта алам. Противовирусный препарат жазып, апасына түшүндүрүп жөнөтөбүз. Эгер түндөсү балаңда дене табы көтөрүлө турган учур болсо, мага чал болбосо өзүң билип азитромицин, мүмкүн амоксициллин ичир деп айтабыз. Ушундай учурлар да болду. Себеби бала сразу пневмония болуп өпкөсүнө түшүп кетпеш үчүн. Жакшы, мындай деген суроо калтырыптыр. Саламатсыздарбы, кош бойлуумун, 4 айлык дейт. Анан грипп болуп дейт, азыр жөтөлүм күчөп атат. Ошол эле учурда гайморитм бар эле, ал да козуп калды дейт. Эмне кылышым керек, кандай кеңеш бересиздер дейт. Боюңузда болсо, 4 айлык болсо, сизде аябай бир коркунучтуу процесс эмес. Первый триместр дейбиз, 1-3 айлык бул баланын полный баягы бардык органдары системасы өрчүйүп турган учурда, 1-3 айлыкта эгер оорусаңыз, антибиотик ичсеңиз бул бала үчүн аябай коркунучтуу. Бирок сиз уже 2-чи триместр дейбиз, 2-3 айлыкка өткөн учуруңуз экен. Ошол өзүңүз жашаган жерден үй бүлөлүк дарыгериңизге, гинекологуңузга кайрылыңыз. Мүмкүн алар анализ алаттыр. Агер анализ албаса, жөн гана обильный тёплый питьё, противовирусный препараттарды жазсак болот бул учурда. И эгер дене табы көтөрүлүп, пневмониянын белгилери боло турган болсо, антибиотик назначение кылып алсаңыз да болот. Анда да өтө күчтүү антибиотик эмес, первый поколение антибиотиков дейбиз, баягындай жөнөкөй антибиотиктерден баштаганыбыз бар. Жакшы. Негизинен коомчулукта антибиотикке каршы мындай ойлор да көп айтылат да. Биз ичип жаткан антибиотик организмде вирустарды өлтүрүү менен биргеликте керектүү болгон микроэлементтерди да жок кылып салат. Ошонун натыйжасында иммунитет төмөндөп, анан бала же болбосо адамдын организми алсыз болуп, мисалы бат-баттан ооруй берет деп, ошол антибиотикти албай эле койсок, же болбосо балама мындай күчтүү антибиотикти жазбагыла деп ушундай учурларды да кезиктирсеңиздер керек. Деги ооруну антибиотиксиз сакайтса болобу? Айтайын дегени, мисалы кээ бир жашылча жер жемиштер ушул антибиотиктер ушулардан жасалат деп, ошолорду курамына кошулат деп, мисалы ошолорду колдонуп туруп эле дары дармек колдонбой койсо болобу дегендей. Мындай учур болот. Маселен, антибиотикти колдонгондо бизге шериктеш микробтор бар да, ичек чабактарда.
Mesela grip bir полезного действия дегенде. Bunu aşıkça koldansak bizde al bizim ortoktoş nemelerimizde mikroplarımızı öldürüp dağı kandidoz degen ooru kelip çıkışı mümkün. Al uçurda bizim içek karındakı mikroplar neme bolup baş kötörüp kayra dağı içötküyü alıp gelişi mümkün de. Oşonduktan antibiyotiksiz dağırlaşka hareket kılışımız gerek. Mesela hazır vitamin derdin kompleksi göp. Anan biopreparatlar degen bar. Anan kiyin virüske karşı preparatlarımız bar. Oşolordu koldonup dele antibiyotiksiz dağırlansa bolot. Mesela metronidazol, mesela biseptol degen dağırlar bar. Alar yavni minday antibiyotik emez, protobakteriyalni. Oşonduktan daim vraç menen kengeşip tarazıga salıp körüş kerek de. Onsa koşulan, daim ele антибиотик колдонбостон дарыланганга болобу дегенге мен жок деп айтат болчум. Аны да көрүш керек, байкатчы. Мүмкүн ал кишинин оорусу, нөкөт оорусу, мүмкүн остеопороздагы оору антибиотиксиз жакшы болбогон учурдур. Эгер антибиотик менен жакшы болбосо, ал баягы неме? Айласыз. Жакшы кылам деп жаман кылып алышы мүмкүн да, ошон үчүн таразыга салыш керек. Сөзсүз дарыгерине кайрылсын. Антибиотик ичкенге болобу, болбойбу? Эгер болбой турган болсо, антибиотики жок деле противовирусный препараттарды же противогрипповый препараттарды, белне тёплое питьё, бандай витаминный комплекстерди, рациональный питание дейбиз, туура тамактануу жолу аркылуу жеңиш мүмкүн. Бирок кээ бир оорулар бар, антибиотик назначение кылбасак, бул оорулар баягындай өзүнүн коркунучтуу кесепеттерин алып келген учурлар болот да. Ошондуктан баягы өз алдыңыздарча дарыланып, дарыдармекти ичүү эмес. Сөзсүз дарыгер менен тыгыз байланыш бул жерде көп нерсени чечип турат. Жакшы, мына ушул антибиотиктер менен кошо, ал органдарга таасир бербеш үчүн дагы кошумча эмнелер жазылат өзү? Негизин, мисалы, грипп болуп келген адамга же болсо, дене табы көтөрүлгөн адамдарга. Дене табы көтөрүлгөн адамдарга, мисалы, дене табы көтөрүлүп келет, грипп болуп келет. Биринчи очередьте биз противовирусный препарат назначение кылышыбыз мүмкүн. Бул ошо клиника дейбиз, белгилерине карап. Противовирусный препараттар если температура болуп, микробтун белгилери бардыгын билсек, бул противомикробный препараттар, анан кийин обильный тёплое питьё дейбиз. Анан сөзсүз эгер дене табы көтөрүлсө, парацетамол ичиш керек. Парацетамолду дагы туура ичүүнү мен айта кетейин дедим эле. Парацетамол бул нестероидный противовоспалительный препарат болгондуктан, аны ач карынга ичкенге такыр болбойт. Сөзсүз парацетамолду ичерде көбүнчө мына жаш балдарга берер учурда баланы бир аз болсо да эмизип же болсо бир аз болсо да тамак берип анан кийин артынан парацетамол берген оң. Себеби парацетамол баягы ашказандын ичеги жолундагы слизистый оболочканы аябай катуу жабыркатчу свойствосу бар да. Ошондой учурлар болот. Анда көрсөтмөсү бар дейм. Көрсөтмөсү бар. Өз алдынча азыр интернет деген бар. Мамашалар өздөрү эле үйдөн берип назначение кылып келет. Бул биз баягы оорууну алдын ала албай калабыз да, көп нерсени көбүрөөк жабыркап калат балачы. Ошон үчүн өз алдыңыздарча дары-дармек бербестен биринчи келип кеңешиңиздерди айтылат. Жакшы. Кыска суроо бул. Мурда дейт, мисалы, пенициллин менен эле жакшы болуп калчу элек, азыр эмне үчүн сифтроксон алабыз деген суроо келип турду. Кыскача эле. Ар бир микроб өзүнчө антибиотикторго туруктуулугун күчөйтүп алат да. Себеби деген пенициллинди көп жылдар иштетип, керекпи керек эмес учурда колдонгонбуз. Ошондуктан азыр башка поколениясына өтүүгө муктаж болуп калдык да. Антибиотиктин же азыр пенициллиндер таасир бербейби? Таасир эте турган учур бар. Пенициллин. Же сиздердин мисалы ал жакта министрликтен көрсөткөн протоколунда жокпу дегендей. Жок, жок, жок. Пенициллин, ампициллиндер өтө жакшы таасир этет. Кайсы учурда бул көбүнчө биз мына жаш балдарга назначение кылганда айтпадымбы, бир 6-7 жашка чейин ампициллин антибиотиковый ряд дейбиз, первый, второй, третий поколение. Вот ошол жаш балдарга назначение кылганыбызда укмуш эле сонун таасир берет. Анан жаш балдар келсе эле бизде сразу сефазалин, сефтроксон назначение кылып салышат. Баягы пенициллиновый ряд, ампициллиновый рядды соблюдать эткен учур болбойт. Ошондуктан сөзсүз мен дарыгерлерге да, үй бүлөлүк дарыгерлерге, мына стационарда иштеген дарыгерлерибизге, коллегаларыбызга кайрылат элем. Биринчи эле сефазалин, сефтроксон эмес, ампициллинден баштайлы деп. Анан сефазалин, сефтроксонду айтып келик. Сефтроксон бул бир суткада бир эле жолу назначить этиле турган дары. Себеби ал
kanga koşulup, metabolizm bolup, boorda tazalanıp, organizmden çıkanga çeyin 24 saat vakit kerek ta. Oşol 24 saat vakit içinde dağı bir jolanı bersek bolboydu. Mesela oşol uçurlardan tasir etet. Sizlerge baylanış nömeriñizdi sorup atat, көрүүчүлөр онлайн кеңеш алалы деп, мүмкүн болсо айтып койсоңуз. 0773 менен 31 94 77. 55 менен 19 62. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Шай Исмаилалиев, Ош шаардык үй-бүлөлүк медициналык борборунун жугуштуу оорулар дарыгери жана ошондой эле кийинки коногубуз Аккыз Шафкат кызы, Ош шаардык үй-бүлөлүк медициналык борборунун 4-түнчү филиалынын үй-бүлөлүк дарыгери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Şimdi de gittiler bolsun. Oruç sırkodan asıp olmuşlar. Uşun medya soğuk programası öz sonuna gelip jetti. Anı ben Seyit Amirayev alpardım. Kayradan efir alkuamandaşkanca. Sağ salamatta durmuşlar.